Учурдан пайдаланып айта кетсем, Жалал-Абад шаарынын аймагында өткөн жылга салыштырмалуу жол кырсыктарынын саны тең катталган, бирок анын ичинен жаракат алгандардын саны аз, бирок жол кырсыгынан каза болгондор саны эки эсеге өсүп кеткен. Анын ичинен тактап айта кетсек, биздин шаардын аймагында жаш балдар катышкан жол кырсыгы эки эсе өсүп кеткен да. Ушул бүгүнкү өткөрүп аткан иш чарабыздын негизги маңызы ошондо. Биздин жаш жол кырсыгынын кабылбасын, ошондой эле айдоочуларыбызга азыркындай мына лозунгтарды жазып, речевкаларды айтып, үгүт насаат иштерин жеткирүү болгон. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, шаардын бир канча көчөлөрүндө кыдырып, айдоочуларга, ошондон катары эле шаарыбыздын тургундарына жеткирдик. Жетишинче үмүттөбүз, эми бүгүндөн баштап жол кырсыгы азаят деген үмүттөбүз да. Биздин башкы башкармалыктан буйруктар чыккан, ар бир мектептердин астында кызматкерлер бөлүнөт буйруктун негизинде. Эртең мененки 7:00 баштап 8:00 чейинки аралыкта күнүгө эртең менен ар бир шаардагы мектептин астында бирден кызматкер кызмат өтөт. Андан сырткары обед учурунда смена номер алмашкан учурда дагы барышат. Бирок тилекке каршы кызматкерлерибиз азыгына байланыштуу кечки саат 5:00-6:00 чейинки номер учурларында биз аталган көчөлөрдөгү мектептердин астындагы коопсуздукту камсыз кылууга мүмкүнчүлүк болбой атат да. Мунун бирден бир себеби ушул штаттык бирдик аздык болгонуна байланыштуу биз физикалык жактан жетишпей атабыз. Үйдө эрежелерди так сакташ керек. Мен светофорду карап жолдо өтүш керек. Анткени машиналар да сүзүп кетиши да мүмкүн. Азыркы учурларда мектепте дагы эжекелер көп үйрөтөт. Тарбиялык сааттан көп эрежелерди үйрөтөт. Ошону биз сактайбыз. Ошон үчүн биз болсо эрежени карап жакшы окушубуз керек да. Ошо эрежелерди да билишибиз керек. Болушунча колдонбоо керек. Ha ha ha.